Кийинки акындарды сахна ортосуна чакыраланды болсо, адактуу меймандар, мына акындардын бүгүнкү күндө алдыңкысы обончу аткаруучу Ошто өткөн айтыштын алтын комузунун ээси Нарындын эмгек тала айылынан болот. Баян Акматов, кол чаңыздар болсун. Жана анын каршысында филармониянын эл шайра тобунун көркөм жетекчиси, Таластын көрүнүктүү уулу, кыргыз элинин сыймыктуу уулу, акыны, төкмөсү, жаратманы Максат Кулуев. Баян Акматов жана Максат Кулуев. Салмактуу агаларыбыз келди. Келиңиздер, отуруңуздар, жайгашыңыздар. Андай болсо, кеп кезеги акындарда болсун. Amansızlarımın ağayın Emi bayandaşalı bayanım Kırgızdın bağına dayım çurukagan kayberen gülük sayanım Arslan bekirsin düşünün alamdın kalaymayanın Ak komuzdayım sen çertsen alato olsun talayın Egemen eldim bayramı Andanı kızıl pil bugün çavayın Taң atpay aytış baştaldı Tаңдай болсын талайың Gün nurunday ağayының Açılsın бүгін манайың Өң ышқындайының бойлысың Ырдаған сайын ойлысың Жолборыс жүрегінім бар жүрішке шықсаң жолдысың Ата салтын білесің, аттусың, дайым тондусың Аттанып шыққан еренде сапарға шықсаң болдысың Aman esen aşağılığın atpay жүріп тұрмыш белінен Олимпийский айтышкен бүрөсің ұлам кемеген Керемет Құдай күч берсін келіп болсын келтірген Арынап өтандан кені чегің ағайын түртқа кемingen Алыс жақта мара бардың, ал жаққа жетер чама бар. Көрінген тоудың рақ жоқ, байқы көркөмді сіздей аға бар. Аскерге кеткенім дөніп, алыстап кетті араңар. Өстеңдің ақындарыңа байкен өзгөчө салам сала бар. Шоу айтш болды деп шоросуысынан ала бар. Анам байекемді қараңар Негізің үй жай күткен соң негедір Тынчый түшті чамаңар Миң ақындық деп жүрсем бір қатындық беле чамалар Негізі жақшы жатауы байкен үйдегі қатын балаңар Илдеттен тыш болса екен іші қылы бараңар Бүгінкің айтыс башқача Жан дүйне болбосын жарадар Бирок акынды көрсөм негедир аламымда сана бар
Çuruldaba koldoп tursaňar, çurkay turçu gülüktü çu degenge barabar. Emin aytayın desen bayeke tema dele jok eken. Can düýne bugün tok eken, sol jagynda baraban. El jurtumdy karaça, ırga tolsun arasa. Ir süýgen kırgız kalkymdyn nurga tolsundoy arasa. Akınдар üçün maksatsың, arışı genen taskaksың. Alparuçuluk jagында ay bir güç kuvatlıdoy baştapsың. Dem jetpedi kim bilet bayke dem teatrınday taştapsың. Derinde barby kim bilet deputat bolo jastapsың. Akın deputat degençeň akın maksat jakşygoň esi bolçudoy jakşattın. Ağanı görüp inesöt, akıl aytsam baş baktım, akıl aytmasam baş kattım. Anseda kengeş bereyen, ardagım bayke maksatsın, argı maksın, kaşkatsın. Akını bolçu kırgızdın, bayke akını bolboy WhatsApp'tı. Ye barakelde, ulartalı. Hırdagan sayın açıladın, ırıstu ırçım gülöňüň. Ayvan. O 20 yıl dep aytyştep, oy jürektöy sogup jürömün. Men teňdüň akyn bardygyň el artisti bolgonçak. Kırgızga jetkirip gebin süýlemün. Sen dagın aytyşka barıp salam ayt dep üýden jönöttü jeňeň süýgönüm. Filarmoniýaň içinde emgektengen çagыбыз, al jer menin tünögüm. Alystagan men jokmun oy. Keltirip atkan çagыбыз keremet önörgö gürdölün. Aleme var senin bayan bayan, hırda batıp boljoysun. Ak komustu sen dagın agalarың ay tol koysun. Kırgızga kızmat sen kılıp kepmenen eldi korgoysun. Kagılayın tuğandar, kelgen eldim bardıgı, alыс jakyn boljoysun. Jer şar siyaktı, aylangan eken sahnası. Şаңданып турат жаңжагы, кагыдайын ел журттун, алыска чыксын таскагы. Кыргыздайым өнүксүм, суктандырсın барчаны. Көрүп келе жатабыз 30 жыл бою канчаны. Эгемендиң өлкөнүн 30 жылы майрам деп утурлап тосуп жаткан чак. Кагыдайын туугандар кеп келгенин таткан чак. Өлүм деген нерсеге özgöçöň ottu jakkan çak. Düngüröp kaldı da ulbas. Ben boyoyun, ben boloyun çoyulbas. Andemesen gidiçegö dagın akındık sapar jolun bas. Ye bali barakelde. Aytışka jibergen tura jeňekem. Jeňekemdin şakirtin ayabay eleňer eken. Jeňekem baskan jolda bassaňyz olturgan jeriň tereken. Hayran maksat bay ekem, eki betiň bolpoýup, kursaň bolsa tonpoýup, aman esen boluňuz aytışlarda koýup, görse jeňem bagyp jatkan turbaýbyň apta saýan koy soýup, aman esen boluňuz har bir günde doy tonpoýup. Mına bularda maksat aga var. İnise bayan bala var. Sol jakta baraban urulsa, jürek menen tüspelдөş urulganın qaraça. Aybaltaday qomustar sunulganın qaraça. Aytış жаңы gün sayın kurulganın qaraça. Argımakta yakınдар julunganın qaraça. Dayım namıstardan bütseken, ar bir kırgız balası eç uaqtat bolbosun.
ынтымақтың талашы мынабыл мақсат деген ағабыз анда сандан ошентип ырдап коем эркелеп мен дагы тилейм албеттен агам ырдап берсе деп анткени айтыш деген айтыштан айтышты журтум ойлобойм оңой эле нерсе деп айтыш үчүн албетте баарыбыз мында келебиз комустун кылын теребиз комусубуздун албетте жандан артык той көрөбүз албетте жакшы акындары көп өткөн байкең эл артист эмгек сиңирген артистпи башкабы алар тууралуу айттыңыз ал жактан болбойт бактыңыз эл артист намын билесиң эсен амандан албаган калк артист намын билесиз мамлекет тараптан халық акындан албаган анын эли бүтүн сыйлаган наам деген нерсесин минтип алахан менен жыйнаган дал ошондой болсунчу бүгүнкү күндөдөй кыйладам сиз дагы байке билемин обончулук жагында аккордеон черткен баамында болбосо комустун олго аласыз кооздо обон саласыз гитар чертмей жайың бар негизиң өнөр жагында кудайым берген багың бар карачы олтурган кыргыз эниң бар ырыспай байке шериң бар саламат эжең олтурат ай жүрөктөй өңүң бар мынабыл кыргыздарды көргөндө менин башкача соккон демим бар аман эсен болгула ушулардын эстесем кудайга шүгүр дегим бар Halkınasın içege içkendey şorobuz olsun Ben içip çıktım bul derge şoronun oşol şorosun Görüp turganday bolumun seni görgöndө kanman astın çorosun Emin uvakittın aytayım jakşılıka kurosun Eң önürdün türün iniçek sen dagı basıp жүрөсүң ар түркүн аспапты ойнойсуң ырдап күлөсүң доор дегендер сени ойдогудай сүрөсүң жедирбем ырдап жемимди таңда туруп айтышка келген соң айтып атам жеңеңди сен келин баладан келбестен эмне башка жактан келдиңби таңдан айтыш болгондо үйдөн келет турбайбы Күштен айтыш болгондо чүйдөн келет турбайбы ким көрүп тур мындайды айланайын ичек акылга салып ырдайды наам деген нерсеге жабышкандан эмеспин ар нерсени көп айтып кабышкандан эмеспин элдин батаң алалы ал жагынан жан иним намыстанган эмеспин эл берип экен батаны эң таанытат экен атаны оңдойт экен катаны кагылайын жан иним ой кыргыздын жүрөгүнөн төрөлүп жүрөгүнө жатады айланайын инимдин ачылсындай масманы анан депутат деп сен айттың талапкер болуп аттангам ал жагың келет эми айткым көкүрөктө көп берсе кербендей чубап кубанттың жүрөгүмдү жубаттың төкпө келсе төр бошот деп байыр таңыргы сен айткан жан дүйнөмдү кубанттың ар нерсенин бардыгын узап бара жатышат көп берселер көктөмдөн кулап бара жатышат төкмөлөр депутат болмоюн төр булганып баратат Iya бар экен да негизи депутат болсоң жакшы эле оңдолсо болду жолоңо бирок депутат болчуң адамдар ыйык сахнага чыгышып аялын айткан болобу байкең андайды кое туруңуз акындык ордуң жогору ансең алтын байкем купулума дой толобу төкмө келсе төр бошот Biz engsegen emeспиz төрлөрдү байке босого деле бололу. Болбосо баарысы төргө чыгып алышты. Жерге чыгып алышты. Баарын рас бийлешип элге чыгып алышты. Билесиз, төкмө келсе төр бошот,
Makalı dedin Kırgızsın, negizi makalı köp Kırgızsın. Men dagı bir makal aytuğa mangdayında tırmıştım. Törgö jakın daganın, görgö jakın daganın degen gep bar Kırgızda. Bul babadan kalgan bir nuska, bayki kızmat kılalı Kırgızga. Andıktan gelgen eldim barısı, jaşı menen karısı. Üzülbösün ulansın. Nege barın arda manay jok, ar bir Kırgız kuansın. Bugün güle turuçu çağ eken, gülüp gülüp ömürdü süre turuçu çağ eken. Vakti alaydı başlarga, giye turuçu çağ eken. Kalpaktardı başlarga, giye turuçu çağ eken. Maksat menen bayanın bir tuğanday birbirin süye turuçu dayı çağ eken. Aytış bolsa karaçı ağayın elge bak eken. Ушундай болот Турбаевдин улуу Кыргыз өнөрү. Айтыш, манас, фольклор бул Кыргыздын болот жөлөгө. Жерге түшпөсүн эч качан Кыргыздын ай кызыл желеги. Ей, баракелде. Кол шаңыздар болсын. Баян Ахматов, Максат Кулуев. Азыркы акындардын арасындай жылдыздар десек дагы жарашат. Мен болсо алдыңыздарга назарыңыздарга экинчи айтыштын жыйынтыгын айтып кетейин. Эки калыстын добушу менен Максат Кулуев жеңүүчү болуп аталды. Баян Ахматов жана Максат Кулуев айтышында.